жалпы сурам жолу жүргүзүп жүрдүк эле. Негизинен бүгүн жанагы 2005-жылы март окуясына 16 жыл толуптур да. Анан кийин Кыргызстанда негизи эле жалпысынан алганда 3 ошо толкундоо дейбизби, төңкөрүлүш дейбизби, инкылап дейбизби өтүптүр да. Анан ушунун кайсынысы сиздин эсиңизде калды, эмнеси менен эсиңизде калды, элдин талабы аткарылдыбы, ошол боюнча кененирээк пикириңиз. Эми үчөө тең эле менин оюм боюнча элди пайдаланып жана жеп ичкичтердин кылган иши. Так эми мына акыркы төңкөрүш дейбизби, өзгөрүш болдубу, эми кичине үмүт бар. Эми Жапаров жакшы иштейм деп тем более элдин 80%тан ашыгы колдоп берди. Кайсыл ошол толкундоо дейбизби, революция дейбизби, элдики болду деп ойлойсуз мисалы апрельби же баардык эле? Мынау азыркы элдики болду энди. Мурунку элди эле эметти, бирок эмесине жеткен жок да. Тем стремились. Биз могу толкундоолор боюнча сурап жүрдүк эле. Мага эсимде калганы могу 2020-жылдагы октябрдагы бул эми төңкөрүш эмес, бул элдин чыныгы каалоосу. Ушул гана менде эсимде калды. Мен азыр ким кандай ойлойт, мен могу саясат бул өтө начар нерсе. Саясат бул меники экен деп бир эле колтуң кармап турсаң 5 мүнөттөн каражан таппай калады. Ошону чагында акыркы саясат Садыр Жапаров ушул жакшы иш кылып атат. Мен жанагы Бакиевдики дейм, эң революциянын катуу болгон ошодон мен ошомал ушул жерде элем мен. 7 апрель эсимде калды. Эмнеси менен эсиңизде калды? Ошондо аябай биринчи башталган үчүн элде жанагы каза болду, элдер жөн эле бей күнү адамдар өтүп кетти. Жана талаадагы эле күнөөсү жок көп балдар жаштар өтүп кетти да. Анан кийинки жана Бакиевдин кеткен убагында да жөн эле канча элдер жөн эле чоңдордун баарына калды, анан элдер жөн эле кырылып кетти да, ошолор эле эсимде калды анан. Эми революциянын негизгиси баягы мартта болгон туура 24-дө эле. Бүгүн ошого 16 жыл толуптур да. Демек сиздин ошол эсиңизде калды. Ошол эсимде калды. Эмнеси менен эсиңизде калды? Эми мына элдердин акыбалы ушу мына карапайым элге абдан кыйын болду да. Ошонусу эле негизги эле.